Жыргадым чайрың кутулса, өзүмдүн элимдин Гүлжигит. азаматы, Гүлжигитпи? Азаматым Гүлжигит, ай, эки жагың гүл болот, көкүрөгүң жүн болот. Азаматым Гүлжигит, мына ушундай мактасам, эки жагың пул болот. Гүлжигит ам кутулса, укам. Арыстан, арыстан, мына манасы өзүнүкүн кошуп айлады. Арыстан майли кутулса, сүлүкам колго тутулса, укам атың. Азаматым Нурали, чагыңдан бүгүн мактаймын. Нуралини чынында издеген менен таппайсың. Кошелектин ичинде евро менен доллары чирип калыптыр кичине. Кыргыздын пулун тоготпойт, мына эки эргилде манеке 50гин, манеке 200дү тийгизди Нуралиям, манеке эркек эле тийгизди. Азаматым Нурали, өмүр бою өлбөгүн, асыян бала көрбөгүн. Эми Нурали кутулса, наркы камерадагы братишка Папити колго тутулса. Кайрат, сени мактаймын, а, Кайраттын мына бүгүн мен нак өзүнү таптаймын. Кайрат, эми тура кой, туурасынан манеке чонтекке колду ура кой. Баятан бери караган Кайратым ишке жараган. Кайрат, мени билбейсиң, эмнеге көзгө илбейсиң? Кайрат деп мына мактоонун өзүм жайын билемин. Ошон үчүн, Кайрат, мен мына ушундай орус базардан 50 сомдук тумакты прямой алып киемен. Ошон үчүн Кайрат бай эркек бирин колдоду, 50 менен оңдоду. Кайрат ам оңой кутулду, өзүмдүн наркы укам аты ким эле? Баттыр. Азамат батырым, а, баятан бери чакырдың. Онча мынча жерлерге туурасынан аттырдың. Батырды мактап турганым, мана топтоп туруп батыра оптум ука урганың. Канчасы эми кутулду, каерден каягы тутулду? Ана ошол укам карасам, атына заты жарашат, кошелектү чукуса, үкелерди карашат, олар түшүнүп калды окшойт, баардыгы эле жарашат. Эми мактап турайын, аша Каримдин досу ким эди? Айбек. Айбек, сенен жайлагын, прямой 100дү айдагын, уят кылбай акаңды крупный кылып жайлагын. Эми мына карасаң, хаммасы бүгүн дөң болду, коргондун ичи көң болду. Мына ушундай пулдарды мына чогулуп бүгүн дөң болду. Эми буягын коебуз, эми секин токтотпой, бардыгын тегиз мактайбыз. Алла берсе өмүрдү, оорутпайлы көңүлдү, бала чаканын убайын силерге берсин Кудайым. Эгер чабайда бирөө кың десе, өзүм кубалап жүрүп урайын. Омин. Бай балтасын берсин, кызыр калтасын берсин, жегениңер коом болсун, фигураңар ошо укамдыкыдай жоом болсун. Дагы бир ишиңге ташаң, жакшысы баардыгы. Ey, бардыгы үкелериме жалпы айтам саламды, саламдан турган кадамды. Эми чабайга бүгүн келгенмин, өзүм ырдап бергенмин. Кагылайын, инилер, узун болсун өмүрү, оорубасын көңүлү. Чабай деген жерден бир эки жагын карасам, тоо таштардан куралган кызыр бубам марубак, береке пайыз келсин деп Кудайым өзү суранган. Аркадагы эшиктен жеңелери пайлады, ачып коюп эшикти эмне кылып таштады, суук кирип эшиктен белимди калдым карасам. Эми укам, бул жагына караган жериң кай болду? Үкелерим бай болду, өмүр бою өлбөсүн, жамандыкты көрбөсүн. Мага окшогон бүркүт акасына ар дайым мана ырдасам, ырыларым турады жаңырып, инилерди мактасам. Мактасам мактап калайын, а, камерага тартсам, мен беш алты ооз аябай мактап турайын. Шумкар эми манеке, эндиги жылы ушу күн, ушу түнү манеке бешик толго келейли. Асан үсөн болсо, бир буягын заказ берейли. Азаматым Шумкарым, баятан бери ойлондуң, эч кимге он чыкпадың. Кудайым сени колдосун, бүгүндөн баштап эртеңден Алла ишиң оңдосун. Ошону өзүң билесиң, азаматым Шумкарым, бүгүн күлүп турасың, эртең тийка жолго чыгасың. Азаматым Шумкарбек, ошондон мана башталат. Алла берсе ушундай, учасың тоонун кушундай. Шумкардын мана тоюнда достору келип турушат. О, азаматым, досторум көңүлдүн баарын урушат. Эми мана мен дагы ырдасам, бүгүн мактаймын. Шумкардын мана досторум, бүгүндөн кийин эми мен заказ издеп таппаймын. Ушундай мана тойлордо папычы бүгүн куш келген. Досторум мана пешенеме баары бүгүн туш келген. Эми мана үкелер, бүгүн эми токтотом. Эске чыгым манеке, эми о душман тарапты окшотом. Омин.